Хижама процедурасын санитардык нормага дал келбеген жерде жасатуу менен сиз гепатит Б, С, ВИЧ, сифилис сыяктуу ден соолукка өтө коркунучтуу болгон инфекцияларды жугузуп алышыңыз мүмкүн. Ал эми бул нерседен алыс болуу үчүн хижама баардык санитардык нормалардын негизинде жана хижама жасаган кишинин медициналык билими болуусу зарыл. Мен врач инфекционист жана хажам. Бул тармакта 10 жылдан ашык убакыттан бери алектенем. Эгерде хижама туурасында онлайн акысыз консультация алгыңыз келсе, бул номерлерге байланышсаңыз болот.